Башка кабарлардан дүйнөнү түрө кыдырып келген учкуч мекендешибиз Союзбек Салиев бүгүн түшкү саат 2:00 Манас эл аралык аэропортуна келип кондо. Эске сала кетсек, Салиев менен анын литвалык кесиптеши Йонас Жукнус август айында Кыргызстандан учуп чыгып, жалпысынан 26 өлкөнү аралап 47 000 чакырымды басып өтүшкөн. Сапары карыган саякатчыларды салтанаттуу тосуп алуу аземине биздин кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев катышып келди. Саякатчынын кайтып жерге конушун үй бүлөсү, курбу курдаш жана мекендештери чыдамсыздык менен күтүп жатат. Папа нам еще 15 лет тому назад говорил. Атам жер кыдыруу боюнча кыялын илгерле мен бала кезде айткан. Мен анда толук түшүнгөн эмесмин. Бирок атам жаш өткөн сайын саякат тууралуу көп айтчу. Бул атамдын ишке ашырам деген кыялы болчу. Из года в год все ближе и ближе становилось. Биз абдан тынчсыздандык. Анткени эмне болуп кетерин ким билет? Биз күн сайын сүйлөшүп турдук. Атам барган жеринен ийгиликти учуп жеттим деп кабарлап турду. Салиев менен Жукнус 27 августта бир моторлуу учагы менен жер шарын айланып келүүгө аттанышкан. Муну алар Кыргызстандын эгемендигинин 25 жылдыгына арнаган. Учкучтар Тынч океанды, Атлантика океанын, Араб чөлдөрүн, Африканы, Бразилиянын чытырман токойлорун, Амазонка дарыясын басып өтүүнү кыялданып, жалпы жер шарын 50 күндө айланып келүүнү пландашкан. Саякатчы Союзбек Салиев ар бир барган өлкөсүн видео күндөлүгүнө түшүргөн. Привет всем кыргызстанцам. Всем моим соотечественникам. Мы благополучно добрались до острова Помпей, Микронезии. Мы находимся на заливе, где паркуются все яхты. Мына ошентип көптөн күткөн эки учкуч аэропортко кондо. Саюзбек Салиев жакындарын жана Кыргызстанды сагынганын, алыста жүргөндө колдоп, дем күч берип турган үчүн мекендештерине ыраазычылыгын билдирди. Океандардын үстүнөн учуп атканда, абдан кооптуу жерлерден өтүп атканда биз сезип аттык дем менен канчалык кыргыздар, кыргызстандыктар бизге биз үчүн ушундай жакшы бизге күч кубат берип, силер биз үчүн ойлоп атканыңарды биз сезип ошондуктан мен ойлойм, аман эсен келгенибиздин себеби да ошол болсо керек. Ушунчалык көп эл аман эсен келсин деп тилеп атты. Рахмат силерге. Албетте, алысты мелжеген сапар кыйынчылыктарсыз өткөн жок. Эгерде сиздер 14 саат учуп атсаңыздар, бул бир гана техника эмес, адамдын организмин өзүн да даярдаш керек. Ошондуктан минимальное питье, минимальная еда. Вы должны регулировать свой организм. Это очень сложно. Союзбек Салиев дүйнөнү бир моторлуу учак менен кыдырып чыкканга бел байлаган саналуу саякатчынын бири болуп калды. Минтип жер кыдыргандардын саны дүйнөдө 200 адамга жакын. Ал эми Салиев азырынча спорттук учак менен жер шарын айланып чыккан Борбор Азиядагы алгачкы учкуч болуп турат. Уланбек Дыйканбаев, Аскар Улан уулу, Коомдук 1 канал.